Дипломатической академии Министерства иностранных дел Кыргызской Республики имени Казы Дикамбаева состоялся круглый стол на тему «Кыргыз тилинин азыркы абалы жана эртеңки келечеги», посвященный Дню государственного языка Кыргызской Республики. Субакунова Назгүл Отунчиевна Тышкы иштер министрлигинин мамлекеттик тил боюнча секторунун башкы адисими. Бүгүнкү тегерек столду уюштуруудагы башкы максат мамлекеттик мекемелерде кыргыз тилин ээлеген ролун жогорулатуу. Ошондой эле бүгүнкү тегерек столдо азыр президенттин аппаратынан, өкмөттүн аппаратынан, ошондой эле мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиядан өкүлдөр катышып жатат. Бизде такталбаган талаш тартыш терминдер бар, ошолорду тактоо. Андан кийин ошо министрликте, биздин тышкы иштер министрлигинде мамлекеттик тилди андан ары өнүктүрүү боюнча сунуштарды, ой пикирлерди кабыл алуу болуп эсептелет. Эң башкы максаты 23 сентябрь кыргыз тил күнүнө карата уюштурулду бул тегерек стол. Организатор Кыргыз тышкы иштер министрлиги болду. Ооба, бул тегерек столду уюштуруп жаткан тышкы иштер министрлиги. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги болуп саналат. Башка академияларда да менен организацияны курасыз? Бизге ошол тегерек столду уюштурууда Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясы аябай чоң жардам көрсөттү, көмөк көрсөтүп, ушул техникалык жактан жана башка жактан камсыздап берди. Азыркы күнүмүздө кыргыз тилинин стадиясы кандай? Учурда кыргыз тилинин абалы мурункуга караганда жакшы. Биз азыр кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча өкмөт дагы өзүн колго алып аябай жакшы иштерди иштеп жатат да. Улуттук комиссияда иштеп жатат. Бизге деген тапшырмалар берилди. Биздин бүт Кыргызстандагы, Кыргыз Республикасынын бүт министрликтери, ведомстволору ошол көзөмөлгө алынганда мамлекеттик тилди канчалык деңгээлде жүргүзүп атат, кыргыз тилин кандай өнүктүрүп жатат, көзөмөлгө алынган. Көзөмөлгө алынгандан кийин биз аябай аракет кылып жатабыз. Аракет кылып, ушу Кудай буйрса, кийинки жылдары толугу менен иш кагаздарын мамлекеттик тилге өткөрүү үчүн аракеттерди көрүп жатабыз. Азыр кыргыз тилинин абалы жакшы десек болот. Колдонулуп атат кыргыз тили. Окуу китептери, окуу куралдары чыгып жатат. Бирок баса белгилей кетчү бир жагдай бар. Ошол мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия текшерип кеткен бүт министрлик, ведомстволорду мамлекеттик тилде канчалык деңгээлде жүргүзүп атат иш кагаздарын. Ошонун көрсөткүчү боюнча азыр кыргыз тили бир 20-30% жүргүзүлүп атат министрлер, ведомстволордочу. Ошол тапшырма берилген, ушул көрсөткүч көтөрүлсүн, пайыз көтөрүлсүн деген. Азыр бүт барысы ошонун үстүндө иштеп жатышат. Тышкы мемлекеттерде büyük elçilikler boyunca kırgız tilini öğrete kurslarınız var mı? Elçiliklerge azырынча жок. Эгер сунуштар түшсө, сөзсүз түрдө карап көрүп, ошо кыргыз тилин окутуу боюнча курстарды уюштуруп берүүгө аракет кылабыз. Анткени биз бул дипломатиялык академия менен тыгыз байланышта иш алып барабыз. Ошондой өтүнүчтөр болсо, сөз ишке ашырганга аракет кылабыз. Бирок азырынча жок. В мероприятии принимали участие представители аппарата президента, аппарата правительства, Министерства иностранных дел, Национальной комиссии по государственному языку при президенте Кыргызской Республики, а также эксперты научного сообщества Кыргызской Республики.